О адамзат, Алла Таалам сага эң улуу адам деген наамды ыйгарды. Ооба, сенин акылмандыгыңдын чеги жок. Сени бүткүл жан жаныбардан бийик жаратты. Сени байыр алып, мекендесин деп мына мени жерди жаратты. Сени дем алсын, жашасын деп абаны, сууну жаратты. Тукумуласын деп бир үзүм этиңен наристе жаратты. Жыргап сени жүрсүн деп гүл жаратты. Эгин эксин жан баксын деп күн жаратты. Бүт дүйнөнүн кооздугун көрсүн деп көз жаратты. Бири-биринен пикирлешип сүйлөшсүн деп сөз жаратты. А сен эмне кылдың? Айтчы мага, эмне кылдың? Боорун тилип, ач көздөнүп, тоо ташымды талкаладың. Аз келген сыпаныңар согуш ачып бүт денемди жараладың. Сынадың бомбаларды, жардырып куралыңды. Сапырдың топурагын, сапырып сууларымды. О адамзат, айтчы мага, неге согушасыңар? Менин боорумду тилип, неге тытышасыңар? Эмне үчүн тынч жашай албайсыңар? Ансыз да өмүрдүн кыска экенин билбейсиңерби? Өлсөң бир кулаш жерге кирип, көзүң топуракка толорун неге унутасыңар? Суранам, согушпагылачы, тынч жашагылачы. Менин боорумда бомбалардын жарылган үн эмес, наристелердин күлкүсү угулсунчу. Эх, адамдар, адамдар, чырпык эксең чынар болоюн, бир дан эксең кырман болоюн, жер үстүн гүлдөтөйүн жыргагыла, чарчасаң же чалыксаң, дарман болоюн, согушпагыла. Үшүсөң мен күн болоюн, уктасаң дем алсын деп түн болоюн, ортоңордо махабат өчпөсүн деп каалайсыңбы, жыпар жыттуу гүл болоюн, согушпагыла. Ысысаң аймалаган жел болоюн, кубатыңа кубат кошуп дем болоюн, орусаң же бир дартка чалдыксаңар, заматта айыктырар эм болоюн, согушпагыла. Эх, адамдар, адамдар, ар бир таңга шүгүр кылып, күлүп жашагыла. Бул өмүрдүн кыска экенин билип, сүйүп жашагыла. Өзүңөрдө эмес, наристелерди ойлоп жашагыла. Жамандыкта, жакшылыкта бири-бириңди колдоп жашагыла. А мен болсо силерге бүт кучагым ачайын. Силер менен бир бакытка батайын. Келгиле, бул өмүрдү барктап, кадырлап, рахаттанып жашайлы. Дагы айтам силерге, согушпагыла. Ансыз да өмүр кыска. Демекчи элем, эгер менде дил болгондо жеренеде.